нарын облусунда эмгектенген медицина кызматкерлерине кошумча төлөмдөр төлөнүп берилди бул тууралуу нарын облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз кызматы билдирди маалым болгондой нарын облусунун саламаттыкты сактоо мекемелериндеги коронавирус инфекциясына чалдыккандарды аныктоо жана аларды дарылоо иш чараларына катышкан медицина кызматкерлеринин кошумча төлөм акысы үчүн мамлекет тарабынан милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду аркылуу жалпы элүү сегиз миллион беш жүз элүү сом төлөнүп берилди анын ичинен март айында 495 жүз токсон беш кызматкерге

жана кошумча төлөмдөр үчүн которулуп берилди